Саламатсыңарбы урматтуу балдар. Бүгүн мен силерге Кыргыз эл жомогу Жээринче чечен аттуу жомокту окуп берем. Кана эмесе балдар, ыңгайлуу олтуруп жомокту тыңшайбыз. Илгери өткөн заманда өзү чечен, сөзү бекем Жээринче аттуу киши жашаптыр. Анын Төлө мырза деген жалгыз уулу болуптур. Уулу жөнүндө элдин өмүрүндө чын айтпаган калпычы бала деп айтканын Жээринче күн сайын угуп жүрчү. Күндөрдүн биринде уулун сынамак болуп, караңгы түндө ээрчитип келатып атасы: "Балам, меникинен көрө көзүң курч эмеспи? Асты жагыңды карачы. Аркарга окшош бирдеме жүргөн сүйбү?" десе уулу: "Ырас эле, аркар экен, козусун эмизип турат" деп апыртат. Жаның чыккыр. Баламдын жалганчы экени чын турбайбы деп Жээринче катуу капаланат. Төлө мырза каргатса кийик аттым деп элге мактанат. Бирок колунан эчтеке келбейт. Мунусу элге да, атасына да маалым болот. Бир күнү көпчүлүк элге Төлө мырза адатынча дагы калп айтып мактанып калат. "Бая күнү бир кийикти атып жиберсем, огум кулагынын учу менен туягынын учуна тийип, кийигим аман кутулуп кетти" дейт. Анда Жээринче чечен: "Ата балам-ай, туягы менен кулагың кашынып турган кезде аткан экенсиң дейт. Ошентип баласын уяттан куткарып, анан үйүнө келгенден кийин: "Ата оңбогур балам-ай, калпты эпсиз айтып салдың. Аны эбине келтире албай эсим оободубу? Адам болом десең, мындан кийин эч калп айтпа. Калп сөзүң өмүрүң менен ырысыңа чоң зыян келтирет. Жалгыз баласы жанына тынчы жок, сөзүнө чыны жок, начар чыгып калганына ого бетер катуу капаланат. Карылардан калган ылакап бар эмеспи? Аял жакшы, эр жакшы деген. Акыл оошот, ырыс жукшат деген. Эми буга издеп жүрүп, бир жакшы колукту табайын деп, Жээринче чечен жакшы бир атты тандап алып, эл аралап кыз издеп жөнөйт. Барбаган эли, бастырбаган жери калбай, 6 айдай кыдырат. Элде кыз көп, бирок Жээринче чечендин издеген кызы эч табылбайт. Эл үчүн түрө кыдырып, издегенин таппай, капа болуп, кайгы чегип, акыры үйүнө кайтмак болот. Балам бактысы жок жаралган экен. Ушунча журттан ылайыктуу кыз табылбаганын көрчү дейп кейип келе жатса, айылдан окчун жерде отун көтөргөн бир топ кыз келин көрүнөт. Аңгыча күн жаап жиберет. Келиндердин алы жеткени музоосун жетелеп, отунун көтөрө качат. Кыздардын баары үйлөрүн көздөй чымын коюн болуп чуркап жөнөшөт. Бирок бир кыз музоосун кармап, отунун чапаны менен жаап, өзү отунду далда кылып отуруп калат. Балам, тиги кыздар жүгүргөн бойдон үйлөрүнө кетишти. Сен эмне себептен жаанды тосуп олтуруп калдың? Дейт Жээринче. Ата, ал кыздардын 4 зыяны бар. А менин 1 зыяным, 3 пайдам бар дейт кыз. Пайдасы кайсы? Дейт Жээринче. Музоом эмген жок. Отунум кургак бойдон калды. Өзүм суу болгон жокмун. Үйгө барганда энем урбайт.
Бул 3 пайдам. Чапаным суу болду. Бир зыяным ушул. Ал эми кыздардын музоосу эмди. Отуну жана кийими суу болду. Ошону менен бирге музоону эмиздиң деп энеси урат. Демек, качып кеткен кыздардын 4 зыяны бар. Жарайсың балам. Силердин үйүңөр кайсы? Биздин үйдү айылга барсаңыз, бат эле таап аласыз. 40 найзаны кыдырата сайган үй биздики. Жээринче чечен издегеним табылды деп, ичинен кымыңдап, айылды аралап жүрүп, бирок кыздын үйүн таптакыр таба албай коет. Анан бул кыз мага табышмак кылып айткан экен. 40 найзасы үзүгүнөн 40 угу көрүнүп турган үй чыгаар деп ойлоп, так ошондой үйгө барып түшөт. Ата-энеси жакшы адамдар экен. Алынча сыйлап, сылык сүйлөп отурушат. Аңгыча күн ачылат. Отунду көтөрүп, кыз келет. Кызыбыздын аты Карачаш дешет. Тамак желип, эл жатаар мезгилде Карачаштын ата-энесине жээринче сөз баштайт. Менин жалгыз балам бар. Өзүмдүн атым жээринче чечен. Уулумдун аты Төлө мырза. Балама элден кыз жакпай, атайы кыз издеп чыкканыма 6 ай болду. Акыры ушул сиздин кызыңызга көңүлүм түштү. Куда болсом, эгер силер эп көрсөңөр, балам экөөнүн бактысы ачылса деген тилегим бар дейт. Мунуңуз жакшы кеп экен. Бирок биз өзүбүз бечара адамдарбыз. Жалгыз кызыбыз бар. Ал эми сиз айтылуу жээринче чечен болсоңуз, балаңыз Төлө мырза болсо, элден журттан кыз жактырбай тандап жүрсө, биздин кызыбыз көңүлүнө жагар бекен. Буга жоопту кызыбыз өзү берсин дешет. Карачаштын ата-энеси жер карап. Бул киши алыстан келген азиз конок экен дейт Карачач. Кызым билет деп мага шылтаганыңар жарабайт. Берер болсоңор, мага шылтабай эле абийирдүү кишиге ачык жооңарды айткыла. Кыздын сөзүнө жээрин чечендин ичи жылып, чындап киришет. Кан эми, кудагый, оозум батып айта албай турган сөзүмдү балам өзү баштап берди. Карачачтын аты Акыл Карачач болсун. Мындан ары бактысы ачылсын. Эл көзүнө көрүнгүдөй болуп, куда түшкөнүм жакшы. Салтыбыз, наркыбыз орду менен өтсүн. Төөдөн, жылкыдан, уйдан, койдон канча менен келейин. Мына ушуну ачык айткыла дейт жээринче чечен. Эми жалгыз кызыбыздын калыңын айтып, башына аркан салгансып, малга кантип айрып баштайм? Калың каадасын, жол жобосун эмне кылса кызым өзү билсин дейт кыздын ата-энеси. Менин ата-энем бечара кишилер дейт Карачач. Кызым малга сатууга алы келбейт, кызы да малга сатылып барбайт. Карачач кадыр көңүлү түз келген жерге барат. Жээринче ушуну угуп, таң калган боюнча үйүнө кетет. Төлө мырзаны жасанта кийинтип алып, Карачачтыкына кайра келет. Тиг айылда томояк 90 жалган кызын жээринче чечендин Төлө мырза деген уулуна берет имиш деген кеп тарайт. Адам Карачач атасына калың жедирбей, жээринче чечендин уулуна жөнөлө барганы жатыптыр. Калыңсыз кыз болсо да, каадасыз кыз болбойт да, дешет. Барып женкетай алып, тоюн жеп келебиз дешип, айыл ападагы кыз келиндер чогулуп келишет. Тойго жээринче жыгылыштуу болуп, малды арбын союп,
башына той башкаруучу коюп, 7 күн той берип, 8-чи күнү Кара Чачты үйүнө алып кетет. Кара Чач келгенден тартып, чечендин иши ого бетерден оңоло баштайт. Мунун кабары Жаныбек ханга угулат. Анык жакшы келин экен. Баягы Төлө мырза жок, киши болуп калыптыр деген сөздү уккандан кийин Жаныбек хан барып келинин көрөйүн деп атайы Жээрен чечендин үйүнө келет. Чечен алынын жетишинче кызмат кылып, Жаныбектин келгенине кубанып, коноктоп сый көрсөтөт. Хан келинди көрүш үчүн үстүнө чакыртып алып, келинге 3 суроом бар. Ушуга жооп берсин деп Кара Чачты кепке тартат. Эби келсе жооп берейин, сурай бериңиз дейт Кара Чач. Тулпарды уйга сатса не болот? Атты эшекке сатса эмне болот? Туйгунду каргага сатса эмне болот? Так ушул 3 суроомдун жообун таап койгун, эртең кабар алам, деп Жаныбек хан аттанып кетет. Буга Жээрен чечен аябай капа болот. Сиз эмнеге капа болосуз? Жообу табылар. Хандын пейли бузулса, калкына түйшүк түшөт, өз башына бүлүк түшөт, дептир. Жаныбек хан арты жакшылык көрбөс, өз жакынынан өлөр. Аман жүрсөңүз көзүңүз көрөр. Мен анын сөзүнө жооп берем, дейт акыл Кара Чач. Жаныбек хан эртеси эртелеп келип, сөзүнүн жообун сурайт. Камыкпаган Кара Чач: ханым, бузулду заңың, бул кандай жорук, тынчыбаган жаның, деп сөзүн андан ары улантат. Тулпар тушунда, күлүк күнүндө, күч бербеген тулпардан сүт берген уй артык. Чабал аттан чарчабаган эшек жакшы. Жаш отундан шыркырап, күйгөн ку отун жакшы. Канаты жок туйгундан канаттуу карга жакшы. Ханым, менин тапканым ушул, сиздин укканыңыз ушул, дейт Кара Чач. Жаныбек хан сөзгө жеңилип, үйүнө кайтат. Кара Чачты кантсе да алууну ойлоп, карын төгүп, Жээренчеге жигиттерин жиберет. Эртең менен Жээренче менин алдыма келсин. Ат минбесин, жөө да келбесин, жол менен жүрбөсүн, жолсуз талаа менен да жүрбөсүн, деп кандайдыр адам таң калаарлыктай катуу буйрук берген экен. Жигит муну айтканда чеченге убайым түшүп, келини менен кеңешет. Акыл Кара Чач атасы Жээренчеге минтип айтат. Эртең эрте туруп, текени жука токуп минип, 2 жолдун ортосундагы кыр менен барыңыз. Хан суроо салса, ат же төө минген жокмун, теке минип келдим. Жол менен да, талаа менен де келбестен, кыр менен келдим деп айтыңыз. Ошондо хан сөзгө жыгылат. Жээренче тепейтип, теке минип, 2 жолдун ортосундагы кырга кирип, Жаныбектин ордосуна келип түшөт. Хан, буйругуңузду аткарып келдим. Ат же төө минбедим, жөө да келбедим, теке минип келдим. Адам учкаштырбай, жеке минип келдим. Жол менен да, талаа менен да келбестен, 2 жолдун ортосундагы кыр менен келдим. Ханым, каарыңа калган окшойм, азыр кайгылуу сыр, калың чыр менен келдим, дейт Жээренче чечен. Жээрен чеченин сөзүн токтотуп, хан алдына 40 ирик салып, 40 күндүн ичинде
Тағы ушул 40 ириктин бирин да жоготпой 40 козу туудуруп бересиң дейт. Жиренче 40 ирикти илең салаң айдап, өзү абдан капа болуп үйүнө кайтат. Акыл Карачач алдынан тосуп чыгат. Атаке, бүгүн койлуу болуп калыпсыз го дейт. Балам, өлбөгөн жан курусун, каардуу ханды каргыш урсун. Ушул ириктердин көзүн бурбай, бирөөсүн дагы жоготпой, бүт барын козулатып бер деди. Айла барбы? Айдап келдим, деди жиренче чечен капа болуп. Анда Акыл Карачач, ата, капа болбоңуз, бул арзан иш турбайбы деп, 40 күнгө чейин ирикти улам бирин союп, атасына жедире берет. Эрте өлгөн кулмун деп чечен ириктин этин аябай жеп жата берет. 40 күн өткөндөн кийин хан салтанат менен аттанып, жооп алыш үчүн чечендин үйүн көздөй жөнөйт. Хан келер күнү Карачач отун алымыш болуп, анын жолунан тосуп чыгат. Көңүлү кызып калган хан Карачачты көрөр замат бура тартып: "Келиним, өзүң отун алып жүрүпсүң, атаң эмне кылып жатат?" деп сурайт. "Өзүм жалгыз бой болгон соң отунга келдим. Ал эми атам болсо, үйдө толгоосу күчөп, азыр эле төрөп койгону жатат" дейт Карачач. "Жаның чыккан Карачач, эркек киши да төрөчү беле?" деп ачууланган Жаныбек хан өзүн өзү байлап бергендей болуп, сөзгө жыгылып, үйүнө дагы кайгылуу кайтат. Хан кетээр замат Акыл Карачач ханга кайтарган жообун кайнатасына келип айтат: "Бул өлүмдөн кутулган экем" деп жиренче аябай кубанат. Эртеси хандын дагы бир жигити келип минтип айтат: "Хан буйрук кылды. 30 күндүн ичинде таштан тарамыш жасап, кумдан өтүк тигесиң." Иш кыйын. Таштан тарамыш, кумдан өтүк болчу беле. Кулак угуп, көз көрбөгөн балекет басты. Көп каарына калбай, мынчалык азапка салбай, колунан келип турганда мен шордууну бирөтөлө өлтүрүп тыңсачы, деп жиренче чечен эми жанынан чындап кечет. Анда Акыл Карачач мындай дейт: "Ата, сабыр кылыңыз. Сабырдын түбү сары алтын. Сабыры жок Жаныбек саманын сапырып, өз калкын кыстап, напсисин бузуп жатат. Аман болсоңуз, мындан арзан кутуласыз. Мен сизге айтпадым беле? Адамды шайтан азгырат. Артык дөөлөт мас кылат. Тумшугу таштай катаарда тууганы менен кас кылат дешет. Жалаң эле биз эмес, жандын баарына көз өтүп, жабыркатып бүттү. Жетим жесирдин ыйлаган үнү жетер, хандын да күнү бүтөр" деди. Карачач кайнатасы жиренчеченге акыл айтты. Жаныбек чектеген күнү бүткөнгө чейин Карачач өз оокатын кылып жүрө берет. Бир күнү башкача кийинип, түсүн буруп, Жаныбектин алдына барат. "Ханым, бечаралык кыйын экен. Кумдан өтүк тиктирип жаттым эле. Буга таштан тарамыш табылбай койду. Балким сиздин казынаңыз да бардыр. Ушуну сурап келдим сизден" дейт. Мурдагы буйругу эсинен чыгып кеткен Жаныбек хан: "Сен кандай акмаксың? Жиндисиңби же соосуңбу? Кумдан өтүк, таштан тарамыш болчу беле? Калжырабай тезинен жогол" дейт. Акыл Карачач жүзүн жапкан жаман жоолукту өйдө көтөрүп: "Ханым, сөзүңүзгө кулдук. Сиз тапшырган кум өтүк таш тарамыштын камында жүрдүм эле, демек хандын буйругунан кутулган экенбиз да" деп акырын басып чыгып кетет.
Жаныбек хан анын айтылуу кара чач экенин билип, жер караган бойдон олтуруп калат. Акыл кара чач үйүнө келип, жээренчеге бүгүнкү болгон окуяны айтып берет. Келининин акылына кайнатасы абдан ыраазы болот. Ошентип акыл кара чач акылмандыгы менен каардуу ханды сөзгө жыгып, кайнатасын хандын каарынан кутулткан экен. Мына балдар, бүгүн мен силерге кыргыз эл жомогу жээренче чечен аттуу жомокту окуп бердим. Кана эмесе балдар, саламатта калгыла. Эмки жолугушканга чейин.